Биздин салттарыбызды дагы, бала төрөлгөндө Нью Йоркто төрөлөбү, кочкордобу же Кочкор Атадабы, бир каада салттардын баарын бирдей кылып берсеңиздер. Кыргыздын тою болуп атат, тушоо кесүүсү болуп атат, кыз узатып атат, келин алып атат дегендердин баары бир мындай бир түрдүү болсо, ар бир тамада каалагандай кылып өткөзөт, ар бир үй бүлө өзүнүн аң сезимине, деңгээлине жараша өткөзөт. Пил болсо, пилди да алып кирмек, жакында атты алып кирип атышат тойдун ичине. Иши кылып болгон мындай каада салттын баарын иреттеп берсеңиздер деген сиздерден өтүнүч да. Бөлөк улуттар, туристтер келеби, бөлөк мамлекетте жүрөбүзбү, а мына бул кыргыздын салты экен, эркек бала төрөлсө, чүкө бериш керек экен, мына мындай кылып оюндардын баарын үйрөтүп коюш керек экен, кыз кишиге мындай кылыш керек экен деп, бир ошонун баарын иреттеп берип койсоңуздар, жакшы болот эле.